Assalamu alaikum. Урматтуу туугандар, Жалал Абад шаарынын тургундары жана мыймандары. Мына азыр мен Береке базарында турамын. Бул Жалал Абад шаарынын так борборунда, мурдагы пахта заводунун ордуга пайда болуп, пахта завод ордуда пайда болгон базар, чоң базарлардын бири. Эми бул базарда күнүгө миллиондогон акча айланат. Базар стоянкага тургандар стоянкага акча төлөйт. Базарда отургандар базар жанагысын төлөйт, арендасын төлөйт, башкасын төлөйт. Бирок бул базарда акыбалын карагыла. Бул эмнени жанагы дейм да, жасап. Бул биздин бизнесмендердин, ушул ээлердин, базарды ээлеринин ач көздүгүдөн, орусча айтканда жадностьтон деген неми да деп ойлойм мен. Карагыла. Ушул жерлерде канча жыл болду бул базар ачылганга. Секин асфальттап, бетондоп, адам баса турган, машина жүрө турган кылып, ыңгайлуу базар кылып койсо, кана. Тиги мисал үчүн борбордук базарыбыз ичине илгери ушундай акыбалда эле, почти ушундай акыбалда эле. Асфальттаган, бетондогон, мына суу чыгып кете турган кылып арыктарды жасаган. Өтө эле оңдо болуп кетти дебейм, бирок мурдага караганда анча эсе комфортныйраак болуп калды да. Үстүлөр, крышалар тосулуп, мына карагыла, мына стоянка, барды такси, булар да төлөйт. Турган жерин карагыла. Бүгүн бул кечеги жамгырдан кийинки акыбал. Дагы быйыл кар жок. Кышта кирсең, күздө кирсең чалчык балчык, жазда кирсең чаң. Мына бул Жалал Абад шаары, Береке базары. Мына бир эле четини көрсөтүп коеюн. Бул жерде кайык менен жүрсөң да болот экен. Көрүп турсаңыз, машиналар чачыратып жүрөт адамдарга. Эмне үчүн биз бизнесмендер ушунчалык жадный болот да? Мындай ушул акча тапсам, бирок ошол акча таап аткан жерим оңдоп койсо, адамдар ыңгайлуу болсо деп, мына адамдар лайга жерге коюп атат продукталарына. Мына кийин бул лай менен мындай бетон жерлерге киребиз. Жалал Абад Береке базары. Азыр могу картошка базары кетип атат. Бир кичине картошка алып алайын деп. Карагыла. Бизи Береке базарда акыбалы ушул. Тиги жакта повод сатат. Бул жерде мисалы адам баспай турган море болуп кетти, бул море. Ötüş üçün
Ооба, кээ бириңер айтасыңар азыр. Ошуну мэрге айтпайсыңбы, ошо базардын ээлерине айтпайсыңбы депчи. Айтып жүргөн күндөр да болгон. Бирок айтсаң, болуптур деп коет экен, ошо менен иш тамам башталат. Бирок мындай интернетке чыгарып койсок, сәл уялып калар ээлери дагы. Илгерки Жалал-Абадтагы жайгашкан пахта заводу Орду, эң чоң завод эле. Кийин сотиктеп сатып, ушундай кылып базар ачып койгон бул жерге. Албетте, мэрге дагы эле айтабыз, башкасыга да эле айтабыз, бирок силер дагы көрүп койсун деген максатта тартып жүрөм. Мына картошка алдым. Чалчык балчыкты аралап барып картошка алдым. Эми барып овощ фрукт жакка кирип көрөйлү. Овощ фрукт деген жакта. Кайрадан кайталап кетем. Жалал-Абад Береке базары. Картошка 38 сом болуп калыптыр. Саыз канча болуп атат? Ясно. Көрүп атканыңардай үстүнө чатырларды тикке мындай кылып суу өтпөсүн деп суу топтолуп калыптыр. Мындай үзүлүп мына болуп. Базардын ичи да эле чалчык, бул жерде асфальт кылып койгону менен али чалчык балчык экен. Парам. Банан канча болуп калды банан? 130'dan. Mandariндерчи? Mandarin çok ucuzdur. Mayda 830 som, Turetski 170. Ясно. Рахмат. Так. Зелень, помидорчики. Помидор канчадан? 140 сом. Бадыраңчы? 160. Лимон канча болуп калды килодан? 180. Каяктыкы? Өзбекстан. Ясно. Так, лимончики. Яблоки. Мына бул жакта эле чалчыкы, балчыкты байкеме салып отурат. Мына соода болуп аткан жерлер да эле чалчык. Асфальт болгону менен. Мына силерди бир аз Береке базарда экскурсия кылып алмалар оптом. Бул жак оптов экен. Мына бул жакта асфальтаган, бирок асфальтаганда туура эмес асфальтап койгондо бул ортосуга суу кете турган бир канава ташаш керек эле. Бирок канава ташабаган, мына үстүнөн бүт суу ортого түшүп топтолот. Мына бул соода болгон жерден ушул базарды ээлери более-менее жанагы караштырыптыр условияларды.
Бирок могу кайра эле могу чыгып кете турган жерди жолду карайлы. Бул чыгып кете турган жанагы бир Аль-Фараби соода дүкөнүн соода борборунун жанындагы чыга турган жол бул. Мындай машиналар өтүп чачыратып өтүп кетип атат. Так. Береке базарды көргүлө. Итак, мына базардан чыгып кетип атабыз. Берекеден кичине майда чүйдө жасадык. Мына машиналар көп. Вай. Чет өлкөлүк студенттер көп жактан өтөйүн десем, бизде да ылай. Жактан өтөйүн десем. Чоң жолго чыгайлы. Бул мен силерге айтып кеткендей, Береке базарды бир чети. Кыргызстанда жашоо ушу. Мен бул базар кимге карайт билбейм, бирок өкмөттүк эмес. Бардык эле базар жеке менчик. Частный, мындай айтканда элери өкмөт айтса дагы баш ийбейсе керек да. Оңдоп кой десе. Ошого өкмөт дагы тил өтөгөн үчүн оңдолбой жатат да. Азыр могу СССР өлгөнүгө 30 жыл болгону менен дагы эле аталышы Ленин көчөсүгө чыгып кетип атабыз. Жалал Абадты Борбор көчөсүнө. Өзү биз кыргыздар сабырдуу элекенбиз да, чыдамдуу, идеой нерсеге макулдуу деп жүрөбүз, талап этпейбиз. Жашообуз оңолсун, жашообуз комфортный болсун дебей, унчукпай жүрөбүз. Мына Ленин көчөсүнө чыктык. Көргөнүңөр үчүн рахмат. Комментарий жазып, лайк коюп, бөлүшүп койсоңор хейтерлер силер дагы сөгүнүп көбүрөөк кызычуу салсаңар, андан зор болот. Рахмат бар.